Ай, машалла, машалла. Туугандар, жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу достор, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы биздин жылкы сүйүүчүлөр, сайыпкер балбандар, Аргымак каналыбыздын катталуучулары, достор. Ноокаттан салам айтамын. Тактап айтканда, Ноокатты мен азыркы учурда Насыридин Исанов айыл аймагы, Тескей Кожоке деген айылда турам. Тескей Кожокеде баарыңыздар билесиздер, Майсал деген агабыз бир аттардын жакшысын чыгарып келет. Бул чыгарылышта дагы буюрса бир айтымында эки ат чыгат экен. Башында мына ушу биринчи номердеги атты көрүп турасыздар. Кара кашка жаныбар, аттын сындуусу. Толук маалыматтарды азыр алып беребиз. Бир класс деген нерсени басабыз, анан машалла деген нерсени дагы унутпаңыздар. Жаныбар, атка көз тийбесин. Майсал ака, ассаламу алейкум. Жакшысызбы, ака? Жакшымы? Шүгүр, шүгүр. Иштериңиз жакшыбы? Жок болуп кеттиңизби, ака? Жакшы. Жаныбар, бул аттарды сатууга чыгарыпсыз, а? Аттар сатууга койдум. Биринчи көз тийбесин. Так, эми бул биринчи номердеги кара кашка. Кара кашка ата. Жакшы. Маалыматты бере бересиз, ака. Каяктан келген, теги кандай? Түгү Ноокаттын аты экен. Ноокаттын аты. Эле чабылып жүргөн ат. Анан эгерде кимге кызык болуп баягындай турган болсо, атты келип, чабып көрүп, улагын алса болот. Улак ишеничтүү экен да ошондо, а? Улакка чабылып жүргөн ат. Ат канча жаштагы ат ошондо? Азыр данный момент 6 жаш, жазга 7. Азыркы учурда 6 тең, а? Ооба. Жакшы, ажы жаныбар, мына. Атты көрөсүздөр бир. Так, аттын, Майсал ака, каймана аты кандай? Барш. Барш деген ат, туугандар, мына жаныбар. Барш деген ат. Бою канча чыгып калат, бою? Бою ушу 65ке жетип жетпейт. 65ке жетип жетпейт. Мына арт жактары, соорлары. Эми ден соолугу турат. Жебишке көрүп турасың. Ооба. Апарып атты чабып көрүп. Ажы жаныбар. Мына Бакыт балбан. Атты улакка чапса болот экен да, Майсал ака, а? Ооба, ат улакка Даяр. даяр. Кечээ үчү, төртү, экөө катар Көкбелде чоң улак болду, көрдүм. Ошол жакта жүрдү. Кечээ 9-унда эмче себептер менен бара албай калдык. Ажы жаныбар. Мына атты көрөсүздөр. Ай, машалла. Ооз жакшы эле экен, а, Майсал ака, а? Улактын галасы өтө күчтүү. Улагына жооп да, короче, а? Жооп. Эки балбандар чалып жүргөн ат. Аха, так. Ооба. Ооба. Кандай экенин. Элчи балбандар билет жакшы. Ооба, ошолор чалып жүргөн. Ажы жаныбар. Ютубда деле толтура бул аттын сорун. Видеолору бар. Так, аха. Эми баардыгына кызык нерсе, Майсал ака. Баасы дейм, барыштын баасы канча эми? Өз жолубай жакшы ат табыш өзү кыйын болду. Кыйын болуп атат эми. Эми бул Самай эме болгон ат табыш өзү кыйын. Аттын көмөлдүрүктөрү бар. Жаңы жаулары менен подарка кошуп берем. Ала турган адамга. Үйдө турат. Азыр ала чыгам деп мен. Жаңы жабысы, жаңы көмөлдүрүктөрү менен үйдө даяр. Подаркага кошуп берем, ким алса дагы. Алса дагы. Ооба. Жакшы. Атты улакка чабып көрүп алсын. Чабып көрүп алсын, а, туура айтасыз. Ошондо анан өзү ишенет да алган адам. Балбанын алып келсин да, любой улакка алып барсын. Жүктөп кел десе, жүктөп алып барып берем, черезден улак болсо көрүп атасың. Ооба. Чабып көрүп ала берет. Анан мунун породасын кандай дедиңиз эле, Майсал ака? Бул тайлыгында Россиядан келген экен. Россиядан келген, а? Порода экен, мен точно билбейм. Түшүнүктүү. Ат өтө скоростной ат. Ооба, скорость жакшы экен. Жебичкени, путу колу таза. Таза. Так, эми баалайлы, Майсал ака. Баасы 14 000, жолдобой. Баасы 14 000, машалла. Мына достор, Майсал аканын номерлерин калтырабыз, байланышасыздар. Буюрса ат. Бир кое берип койгон. Ооба, бир мына. Жаныбар. Мына кетти ат. Жаныбар куйруктарын көтөрүп жүргүзүп. Кайра да бир кайтарып коемун. Жаныбар мына. Болду, Майсал ака. Соодасын берсин, а? Аха.